прекрасно, что мы имеем теперь. Жогорку квалификациядагы илимий педагогикалык кадрларды аттестациялоо системасына 30 жыл эл аралык конференциясына Казакстандын, Россиянын жана Армениянын илимий коомчулугунун, ошондой эле мамлекеттик сертификаттоо органдарынан 300'дөн ашык өкүлдөрү катышты. Нельзя просто сказать, что вот надо развиваться, вы не так работаете, не так мы идем. Бул үчүн бардык шарттарды түзүү үчүн илимий чөйрөбүздүн катышуусу менен бирге көптөгөн кадамдарды жасап жатабыз. Мен министрлер кабинетинин төрагасы жана өкмөтүбүз илимибизди трансформациялоо жана көтөрүү, жаңы жашоо берүү үчүн олуттуу каражаттарды бөлүүгө даяр экендигине абдан кубанычтамын. Эл аралык илимий конференцияда мамлекеттин илимий потенциалын түзүүдө жана чыңдоодо максаттуу иштерди улантып жаткан жогорку квалификациядагы илимий педагогикалык кадрлардын аттестациялоо тутумунун ролу белгиленди. 30 жыл ичинде бул комиссия өтө көп доктор кандидаттарды даярдап чыгарды. Ошол эле убакта бул кандидаттар докторду өзү катуу талап менен антиплагиат деген бир уюм пайда болду. Бул өтө чоң чеп койгон, өтө чектеген бул уюм. Мындай слабыйларды, начарларды өткөрбөй турган уюм. Ошондой эле илимдин өнүгүшү, өзгөчө прикладтык илимдин өнүгүшү үчүн өндүрүштүн болуусу зарылдыгы айтылды. Анткени илимий изилдөөнүн жыйынтыгы атайын өндүрүшкө кое берилиши керек. Ошол эле кезде илимге умтулган жаштардын мууну өсүп келе жаткандыгын адистер белгилешет. Аспиранттарга, докторанттарга, PhD докторанттарга жетекчи болуп жүргөн киши катары мен өтө ишенимдүү негизде айта алам. Жаштар бар. Жакшы дем менен келатат. Буйурса жакында жакшы жаңы илимдеги ысымдар чыгат. Себеп дегенде жаштар азыр түшүнүп атат. Бул Кыргызстандын шартында, Кыргызстандай мамлекеттердин шартында бир жарылып чыгып, атылып чыгып, керек болсо Кыргызстан эмес дүйнөлүк деңгээлге чейин көтөрүлө турган бирден бир жол бул илим. Катышуучулар акыркы 30 жылдын ичинде улуттук аттестациялык комиссия мамлекет тарабынан талап кылынган ар кандай татаал маселелерди чечүүгө жөндөмдүү жогорку квалификациялуу адистерди чыгарууну камсыз кылуу боюнча өз милдеттерин ийгиликтүү аткарып келе жаткандыгын бир добуштан билдиришти. Сүйүн Айтагаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.